Сулулук демекчи бүгүн жаратылышка өзүнүн кайталангы сулулугун кошуп турган тоост тууралуу сөз кылайын дедим. Тээ балалыктын баюу сезимдеринде тоосту жумуктогудай элестетер элем. Анын сулулугу мени суктандырбастан гана таңда калтырчу, өзгөчө куйругун жайганда. Мына ошондон улам тоост тууралуу кеңири билгим келди. Тоост көпчүлүк өлкөлөрдүн намыскөйлүктүн, өлбөстүктүн жана сулуулуктун символу катары белгиленип келет. Ананда Индияда хандын канаттуусу делинген быйык жаныбар болуп эсептелинет. Ал эми тоостун байыралган жери Түштүк Азияда алдыда келе жаткан жырткычтан сактанууга куйругун жайуу менен белги бергендиктен аны жогору баалашат. Кээ бир маалыматтарга караганда илгери тоосту төбөлдөр, хандар сөзсүз түрдө өзүнүн хандыгында болууну талап кылышкан. Себеби ал байлыкты алып келет деп ишенишкен. Ал эми биздин жергибизде да тоосту баласындай бапестеп баккандар жок эмес. Бирок алар жогоруда айткандай ыйык тутпастан аны акча табуунун бир булагы катары көрүп борбордуга айынкалып чыгышып, эл менен кошо сүрөткө тартып акча таап келишет. Ал менен бир сүрөткө түшүүнүн баасы 50 сом. Мындай кооз канаттууну баккан инсандардын бири Жороев Нурбек. Тоос багуу менен алектенген 7 жылынын 3-чү жылы дал ушул айында өткөзүлдү. Абышка сатып келген экен бул жака. Ошондон алгам, андан да алсам ба албасам деп. Анан алгам ошол, ошондон бери 7 жыл болду, 7 жылдан бери багабыз. Түгөй тапмайынча болбойт экен. Түгөй таптык, анан көбөйө башташты. Ургач, ургачы түсү күрөң болот да, күрөң түстө болот. Алар буларга кошоп тыйкырып узучу салбайт. Тынч да аларды, бакканга деле оңой негизи буларга. Учпайт. Учса бир 10 метр, 15 метр бийиктикке учушу мүмкүн, андан өтө көп деле учушпайт. Сылаганды жактырат, түрлүү-түрлүү эмеден жем, эме бергенден жакшы эме кылышат да. Эгерде эт же бир нерсе колуңа алып чакырсаң, алыстан өзү келет. Жем дагы, эт дагы деп калбыз да. Жейт булар Индияда кобраны жейткен да булар. Өзүнүн жеринде. Кобра жейткен булар кадимкидей. Ошон үчүн эт берип коюш керек. Мындай ач болуп калган учурларда кишилерге кол салып чогуп дегендей бул? Жок, андай жок. Кол салбайт. Жашыл, сыя, алтын түстүү куйругунун жайкалып туруусу да өзгөчө таңышмак экен. Тоостун куйругу апрелден сентябрь айларына чейин гана жайылып көрктүү болуп турат. Ал эми суук түшкөндө канатчалары түшө баштайт. Жан чачын башталган убакта алардын жупташуу багы башталып, бири бирине жагынуунун айласын издеген тоостор кыйкырып түшкөн ыры менен өзгөчө сулуулукка ээ болгон куйруктарын жайылта бийлей башташат. Жумурткасы кадимкидей инжуктукундай эле. Бир жылда 2-3 жумуртка туйт болгону. Ошонун экөөнү, үчөөнүн экисин гана басат да булар. Ичинин өздөрү алып салат. Ургачы болсо басып жатат азыр экөөнү, эки жумуртка. Бирок көп да ачат экен да ушунусу. Эмес талтаарлак жагы ошол экен да. Көптө. 4 айдан кийин зор качышат экен булар. Тоок индиктарда эмес экен да. Аябай көп басат экен. Басып жаткан эмесин деле карап алып эле бороңор. 4 ай деген эмне деген срок? Жайдын башында жаткан күз келди. Дагы эле чыга элек. Турбайбы ордунан дейби? 2 күндө бир туруп калат, бир 3 мүнөт ары бери басат, кайра чыгат. Тоостор башка канаттуулардан айырмаланганы менен тоок, үндүк сыяктуу эле жашоо шартына ылайыкташкан. Нурбек мырзанын айтуусуна караганда, аларды багуу өтө жөнөкөй. Оңой буларды багыш. Булардын артынан чукап, клеткага алмабайсың, короонун ичине кое берип коесуң, жүрө беришет. Короодон да чыгып кетпейт. Тиги тоок эмелер кошоп, ары бери бирөөнүн кошунаныкына да кирип кетпейт. Короонун ичинден эч жака кетпейт. Ачык турса деле чыгып кетпейт да. Кышында кандай шарттар? Кышында кадимкидей тооктой эле ошо сарайдын ичи. Бир аз жылуулук болсо, бир аз эле, өтө деле көп эмес жылуулук болсо болду. Кышка булар суукка чыдамдуу экен, ысыкка чыдабайт булар. Ысыктан аябай катышат.
себеби ысыкта күн чыкканда моундай жерге отургузуп койсоң отура алышпайт да, а суукта отура беришет, эчтеке болбойт. Сууга жартыкса деп жанагы эме деп коюшат, бирок анткени менен ысыкка чыдабайт экен булар. Алардын салмагы узун куйруктары менен эсептегенде 6-7 килограммды түзсө, денесинин узундугу куйругу менен 120-160 сантиметрди түзөт. Эти токтун этинде болгондуктан аны жегенге мүмкүн. Айрым бир өлкөлөрдө жакшылыктын символу болуп эсептелинген тоосту кээ бир өлкөлөрдө жамандыктын жышаны катары көрүшөт. Мисалы, Улуубритания эли анын куйруктарын үй ичинде сактоодон алыс болушат. Анткени ал үй кожоюнун кырсыкка алып келиши же үй ээсинин кыздары турмушка чыкпай калышы мүмкүн деген жөрөлгөлөрү бар. Мунун баарын тоостун куйругундагы, канаттарындагы кооздолгон тоголок көзөнөкчөлөр менен байланыштырышат. Ал көзөнөкчөлөрдү шайтандын көзү дешип, жаман көздөн алыс болуу керек дешет. Ушундай эле жөрөлгө Кытай өлкөсүндө дагы өкүм сүрүп келгенине карабастан, Кытай өлкөсүнүн Нанкин шаарында болуп өткөн тоостун куйруктарынан жасалган үлпөт көйнөктөрүн көргөзмөсү көпчүлүктү кайдыгер калтырган эмес. Мындай кооз көйнөктөр колго жасалып, жалпысынан 8 уз адам 2 айдын ичинде 2009 үлпөт көйнөгүн жасоого үлгүрүшкөн. Ал 1,5 миллион АКШ долларына бааланган. Мына ар өлкөдө ар түрдүү маанини берген тоос баары бир өзүнүн кайталангыс кооздугу менен көңүлдү буруп суктандыра бермекчи.